Урматтуу бир тууганым, урматтуу кыргызым, ысырапкерчиликти жоюу деген бул кыргыздын каада салтын жокко чыгаруу эмес. Муну туура түшүнгүн. Кыргыздын каада салтын заманбап кылайлы деген нерсе. Аталарыбыз баягы атчан жүргөн кезинде, боз үйдө жүргөндөгү салтын азыркы күнгө бир башкачараак кылып колдонойлу, акыл эстүүлүк менен колдонойлу деген сөз. Ысырапкерчиликти жоюу деген бул молдолордун эле ою эмес. Ысырапкерчиликти жоюу эмне алып келерин түшүнүп атасыздарбы өзү? Биз чересчур ысырапкер болуп алдык. Эй, көрүп атасыңар го тойлорубуз кандай өтүп атканын, а? Өзүбүздүн машина эмес, баягындай кымбат баалуу машиналарды убап чубап ЗАГСка чыкмай, эмне, мурдубуз эки болуп кетеби ошондон? Же болбосо ресторандарда отуруп алып туруп, толтура арак шараптарды коюп алып, чай кое турган жер жок, жылкыны союп атасың, черный икра, морный икра. Эй, бүт оорунун, оору, касалдын баардыгы эмнеден? Туура эмес тамактануудан. Азыр бизде проблема кантип арыкташ керек деген. Экинин бири эле кантип арыктайм дебеген нерсе менен иштеп атат. Атайы ошондо уюмдар пайда болду, Гербалайф деген, адамдарды арыктата турган. Эй, азыр ачарчылык мал эмес, туугандар. Ошон үчүн салтыбызды заманбап гана кылайлык деген далалат. Азыраак чыгаша кылып үйрөнөйлү, мынандай заманда башка элдерден калып калбайлы, экономикабызды көтөрөйлү. Биз дагы бир эл катары жашайлы деген сөз, кредит төлөп жүрө бербей. Кредит төлөп атабызды көмүп, кредит менен балабызды үйлөп, анан кийин кредитти эми кайра банкка бербейм, болбосо өрттөнүп өлөм деп догурунбай, кичине бир акыл эстүүлүк менен жашайлык деген эле сөз бул ысырапкерчилик деген. Ысырапкерчиликти жоюу боюнча жакшы алгылыктуу ою болсо, биз атеисттин көз карашында кабылдайбыз. Ысырапкерчилик жаман, исламда жаман десе, биз ошолордун көз карашында кабыл алышыбыз керек. Ысырапкерчилик жаман деп поп айтса, орустардын побу, биз аны дагы эсепке алышыбыз керек. Ошентип заманбап тойлорубузду заманбап кылып, кичине ысырапкерчиликти азыраак кылып, кайсарыбызга мактанабыз, эй, кыргыз? Кайсарыбызга? Эми беш алтоң бар экенсиңер, акыл эстүүңөр. Байып алыпсыңар, прихватизация кылып алыпсыңар, түзүксүңөр.